Ассалому алейкум! Дагы сиздерге бир жаңылык. Мына бул жерде болгону бир 30 метрдей жерге. Бул эмне деп кээ бир адамдар таң калышы мүмкүн. Бул помидор, «Розовый мед» деген сорттогу, атайын заказ менен алдырылып тиккен помидорлор. Мына азыркы учурда бүгүнкү дата 2022-жылдын 22-август. Эми өзүңүздөр көрүп тургандай, могунун мынакей салыштырып көрсөтөйүн. Ушулардын мисалы, эгерде кокустан тиге турган болсоңуздар, жөн эле бир помидорду, эмелерди тиге бербей, жакшы бир сортторду тиксеңиздер, жакшы түшүм аласыздар. Мына азыр бул үйдүн тиккен адамдар азыркы учурда эле ушул кичинекей үч жөөктөн уже бир тоннага жакын уже эме помидор сатып койдук дейт. Эми азыркы учурда өзүңүздөр баасын билсеңиздер, баасы 35-40 сомдон ылдый болгон жок. Эми ошол жагын да эске алып коюңуздар. Мына могу помидор, могуну көрсөңүздөр, эмне деген мындай. Бүгүн эртең менен терилип кетти да уже булар. Эртең менен булар да бүгүн терилген, кайра уже бышыра баштаган. Где-то 700-800 грамм чыгат да. Бир помидор почти бир килограммга чейин чыккандар бар экен уже. Биринчи эмелери ушул килограммдан чыкты. Эми өзүңүздөр көргөндөй, мындай уход ун дагы көрүп алыңыздар. Болгону үч эле жөөк: «Розовый мед», анан кийин «Сержант Пеппер» деген. Эгерде уруктары кызыктыра турган болсо, ушул көчөттү кызыктыра турган болсо, кайрылсаңыздар, сиздерге таап бергенге жардам беребиз. Бул Англия эмес, Голландия эмес, Кыргызстан, Чүй областы, Сокулук району.